Урматтуу жердештер, урматтуу кыргызстандыктар, бул аламан улакты өткөрүүнүн себеби, негизги максаты өзүңүздөр көп билесиздер. Мына биз турган жер Өзбекстанга өтүп кетип атат. Улак десе келет экенбиз, а бирок баарыбыз, а курултай кылып келгиле, ушул жерди коргоп алалы, ушул кыргыз мамлекетинин жери десе, көпчүлүк өзгөнүн эркектер аялынын этегинде бекинип жаткандар бар да. Кудай сактасын, балким, бүгүн мына акыркы жолу улак болуп атат. 10 күндөн кийинби, бир айдан кийинби, балким, Өзбекстанга карап калышы мүмкүн. Кудай сактасын. Бул жер эл маселеси, жер биздики. Эч качан бурмаланган сөздөргө ишенбеш керек, туугандар. Бул жерде биз чоңойгонбуз. Мына бизде чоң акелер отурат, баары ушул жерде чоңойгон, келип жүргөн. Эртең ушул жерде, кудай сактасын, кудай сактасын, бир күн келип айтасыздар: эгер Өзбекстандын жереги жер калган болсо, могу жерге келип улак чаппайбыз, туугандар. Кудай сактасын. Мына биз саясатты кылган жокпуз. Элдин башын бириктирели, жаштардын башын бириктирели, ушул жерибиз кетпесин деп атабыз. Урматтуу Садыр Жапаров Нургожоевич, Камчыбек Кыдыршаевич, силерден суранабыз. Ушул жер силер үчүн кадыры жоктур, бирок биз үчүн өтө кадырлуу жер. Жер десе. Бул жерден көпчүлүк элдер пайдаланат. Чоңдорго эсап берип чечишибиз жакшы жакат. Буюрса, өзүбүздө калсын, а. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Сиздер менен Ачык Айкын каналы. Ар дайым жаңы жаңылыктарды угуу үчүн биздин каналыбызга катталып, коңгуроочону басып кетиңиздер. Урматтуу кыргыз жигиттери, балбан жигиттер, урматтуу жердештер, урматтуу кыргызстандыктар, келиңиздер, баарыбыз да тынчтыктарды сактап алыңыздар, тынчтыкты. Урматтуу жердештер, урматтуу кыргызстандыктар, бул аламан улакты өткөрүүнүн себеби, негизги максаты өзүңүздөр көп билесиздер. Мына биз турган жер Өзбекстанга өтүп кетип атат, билесиздер, э. Ушуга кайдыгер карабаган жаштар, кыргызстандыктар, ушунун башын бириктирели деген максатта ушул жерде көкпөр ойнолуп атат. Кудай сактасын, балким, бүгүн мына акыркы жолу улак болуп атат. 10 күндөн кийинби, бир айдан кийинби, балким, Өзбекстанга карап калышы мүмкүн. Кудай сактасын. Биздин максат Кемпир-Абадты сактап калыш. Жүрөгүбүз ооруп атабы, туугандар? Ушул жерде кайрадан жылына ушул жерде көк бөрү, аламан улак болушун каалайбызбы? Бийликке үнүбүз жетсинби? Кемпир-Абадты калтырсынбы бизге? Рахмат. 9-горизонтал дегенде мына жерлер бизге калат деп атат, бирок андай болбойт экен, туугандар. Бизге эксперттер келип текшерип берди. 9-горизонтал болгондо мына талдар дагы кетип атат. Мына талдар, караңыздар, мына талдар кетип атканда кайсы жака барат? Айылдын ичине кирип кетип атат. 9-горизонтал кайсыл жерде айтып атат бизге? Бизге келип көрсөтүп берсинчи, мына, макул. Туура эмес болуп атат, туугандар. Бул жерде эч кандай саясат жок, эч бир партия уюштурган жок буну. Кызыл Октябрь жаштары идея көтөрдү, сунуш беришти. Алыс жакындан келген меймандар ушул Кемпир-Абад үчүн өзүнүн чөнтөгүнөн спонсорлук, демөөрчүлүк кылып, ушул аламан улакты өткөрүп берип атат, туугандар. Туура. Айылдын эли, негизинен Кызыл Октябрь эли жаштары. Урматтуу туугандар, алыс жакындан келген меймандар, караңыздарчы, кандай кереметтүү жерибиз бар, кереметтүү көлүбүз бар. Ушул биздин коңшу мамлекетке кетип атат. Кээ бир адамдар туура түшүнбөй атат, 65-жылы кеткен экен, 75-жылы кеткен экен деп. Эч кандай кеткен эмес. Кеткен болгондо Каримов давно эле тосуп албады эле, туурабы? Бул. Биздин чек ара, биздин кыргыз мамлекетине таандык жер бул Кемпир-Абад. Ушул жерде түбөлүккө биздин урпактарыбызга дагы калыш керек. Кандай дейсиздер? Жылына ушул жерде аламан өтсүнбү? Амин. Кыргыз элибизге ушул жер калсын. Кыргыз элибизге кастык кылгандар ылайым эч качан эки дүйнө оңбосун. Амин. Аллаху акбар. Сизге кош келипсиз биздин берекелүү Кызыл Октябрга келген жаштардын кулагына. Амин, ака. Ушу колуңузга кулансың, ака. Ушундай болгон жакшы жерлерибиз бар. Ушу мындай жерлерибизди бербей, чоңдорубуз жакшылап чечишпесин эми. Бул жерден көпчүлүк элдер пайдаланат. Эми чоңдорубуз эсап берип чечишпесин жакшы, ака. Буюрса, өзүбүздө калсын, а. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыздын билеги жоон жигиттери, амансыңарбы? Улак десе келет экенбиз, а бирок баарыбыз, а? Курултай кылып, келгиле, ушул жерди коргоп алалы, ушул кыргыз мамлекетинин жери десе, көпчүлүк өзгөндүн эркектер аялынын этегинде бекинип жаткандар бар да. Мен бул жердеги баардыгын айткан жокмун, кээ биркилерди айткам, жигиттер, көңүлүңөргө албагыла. Мына биз турган жер биздин ата бабабыздан биздин урпактарыбызга кала турган жер, биздин ата бабабыздан бизге калды, биздин урпактарга кала турган жерди кээ бир азаматтарыбыз бүгүн кимге берип атканын баарыбыз билебиз. Ошондуктан мына биз турган жерлерде 1 метр, 2 метр, 2,5 метрге чейин суу турат, жигиттер. 9 горизонт деген нерсе мына айылдан дагы көп жерлер кирип кетип атат, эгерде түшүнгөндөр. Мына жерде көбүңүздөр билбейсиздер. Бүгүнкү күнгө чейин эч качан Өзбекстан келип мына жерде үстөмдүк кылган эмес. Ушул көл нары кеткенде биздин мына Кызыл Октябрь элинин малы жайылып, жайыт болуп турган жерлер. Эртең Кудай сактасын, агаларым айткандай өтүп кеткен болсо, бул жерге келип улак чапмак түгүл, эшек аркандай албай калабыз, туугандар. Анан дагы кайрылып кетчү жер. Жанагы Кызыл Октябрдын менмин деген жигиттери чыгып алып, мен жерди коргоюн, мен сууну коргоюн десек, ушул элибиздин арабыздан адилеттүү аксакал эмес, көк сакалы дагы чыгып, эй, мына бүгүн Баткендин башына түшүп аткан жерди ушул азаматтар бүгүн алдын алып атат деп бир аксакалыбыз айтып кое албайт. Адилеттүү аксакалдар калбай калды бизде. Мына көрүп атасыздар, Баткендин башына түшкөн ишти. Ошол кезде дагы бизди башкарып жүргөн башчыларга сөз тийгизбе, башка кылба деп, сен бирөөнүн колдоочусуң, сен эл душманысың, эл чыккынчысың деп айтып келген экен. Бүгүн ошол сөздү биз угуп атабыз, туугандар. Биз жерди коргоп чыксак, биз чыккынчы, эл душманы болуп калып атабыз. Бирок жерди берип бергендерди эмне деп атат, көрүп атасыңар да. Батыр деген наамдарды алып атат. Биз эч качан саясат кылган жокпуз, эч качан бирөөнү колдоп чыккан жокпуз. Биз жерибизди коргоп атабыз, туугандар. Ошондуктан кыргыздын жигиттери, ойлонойлу. Мынау жер биздин ата бабабыздан калган жер, биз урпактарга калтырышыбыз керек. Кандай дейсиңер? Намысыбыз ойгонуп атабы? Жерибиз кеткенде намысыбыз ойгонобу? Бүгүн жерди коргоп кала албасаң, эртең койнуңдагы катыныңды кантип коргойсуң, кыргыздын жигиттери? Же туура эмеспи? Бүгүн жерди коргой албасак, эртең үй бүлөбүздү, ата энебизди кантип коргойбуз? Биздин күйүп атканыбыз жер кетип атат. Биз президентти кетсин деген жокпуз, президентти иштебей атасың деген жокпуз. Биз бүгүнкү президентти жерибизди бербе деп чыгып атабыз, туугандар. Ошондуктан ойлонуп, өзүбүз ойлоно турган мезгил келди. Биз ак таяк, көк таяк болуп бирөөнү куюлу деген жерибиз жок. Биз элдин душманы эмеспиз. Биз жерибизди коргоп атабыз. Кудай кааласа, коргой беребиз. Кыргыздын жигиттери, рахмат. Ойногула, уткула бүгүн. Билеги күчтүү утуп келсин, рахмат. Молодец. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Мына чогулуш болду ушул мынауда. Бир эле Кызыл Октябрь эмес бул жердечи. Бул жерде Жаңы Арык бар, мына Алга, буякта Мырза Арык, Кароол, ана кызы. 9 горизонт дегенде суу шергеле келип, Мырза кетип калбайт. Ал жактагы бар, туугандар. Урматтуу Садыр Жапар Нургожоевич, Камчыбек Кыдыршаевич, силерден суранабыз. Ушул силер, ушул жер силер үчүн кадыры жоктур, бирок биз үчүн өтө кадырлуу жер. Жер десе биз, сиз ушул урматтуу Садыр Нургожоевич, сиз айткан элеңиз, Пулдар Кыргызстандын эсебинен өткөн болсо, ичкен идишибиз эмес, ит аягыбыз алтын болот деген элеңиз. Туура. Бирок биздин ит аягыбыз алтын болбой эле койсун. Жерибиз өзүбүздө калсынчы, сизден сураныч. Биз дагы сизди колдогонбуз. Сизди падыша болсо, биз өлкөбүз өнүгөт дегенбиз. Сиздин кылган ишиңизден эч айып таппайбыз. Бирок сизден суранабыз, жерибиз өзүбүздө калсын, сизден суранабыз. Калсын. Калсын жер. Болду, болду. Кемпирабад! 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 Рахмат. Ассалому алейкум, урматтуу агалар, инилер. Жалпы жерлештер, мол акелерим айткандай, кыргыз качан ушу жери кеткенде, суусу кеткенде үйдө отуруп калган эмес, туугандар. Бул жер эл маселеси. Жер биздики. Эч качан бурмаланган сөздөргө ишенбеш керек, туугандар. Бул жерде биз чоңойгонбуз. Мына бизде чоң акелер отурат. Баары ушул жерде чоңойгон, келип жүргөн. Эртең ушул жерде Кудай сактасын, Кудай сактасын. Бир күн келип айтасыздар, эгер Өзбекстандын жереги желбиреп калган болсо, могу жерге келип улак чаппайбыз, туугандар. Кудай сактасын, мына биз саясатчылыган жокпуз. Элдин башын бириктирели, жаштардын башын бириктирели. Ушул жерибиз кетпесин деп атабыз. Ошондуктан чабандестер, баарыңыздардан суранам, жигиттер, мындай эркек номустогу жерибиз калсын бизге. Эртең балдардын алдында тилибиз ката болбосун. Келечек урпактын алдында тилибиз ката болбосун. Ата ушуну кантип берип кой деп десе, эмне жооп бересиңер? Жерибиз тарып кетти, кеңейген жок. Ойлонгула, Өзбекстан бул жерге эмес, сууга кызыгып атат, туугандар. Ошондо эске алгыла. Суу биздики, башка мамлекеттер акпайт. Кудайдын берген, бул бизге берген байлыгы. Эсиңерде болсун. Өзбекстандан суу келген жок. Өзүбүздүн суу, өзүбүздүн жер. Бул биздин ата бабалардан калган жер. Ар бир балбан өзүнүн күчү менен утуп кетсин. Жакшы оюн көрсөтүп кетиңиздер. Рахмат. Ассаламу алейкум. Балбандар, Өзгөн районунун балбандары айрыкча. Мынау жер бир эле Кызыл Октябрга керек эмес, балдар. Кыргызстанда жашаган Кытайга дагы, Уйгурга да, Дунганга да керек бул жер. Бул жерди биз сактап калышыбыз керек. Урматтуу президентибиз Садыр Жапаровдон суранышыбыз керек. Бербесин, өткөрбөсүн. Эгер балдар айтып өткөндөй, ошо 65-жылы өтүп кеткен болсо, Каримов бизге башка жерин тоспой, давно 2000-жылга чейин тосуп алмак. Ар бир келген президентибиз эле жерди сатып, же болбосо берип подарок этип кете береби? Мына башынан баштагыла, Акаев кай жерди берди? Кумтөрдү берди, Үзөңгү Кошту берди. Мына Кумтөрдү алдык, алдык деп мактанып атабыз. Каймагын алып кетти, оборот сүтү калды ал жерде. Алдык деп мактанып атабыз. Андан кийинки кылган президенттер, бизге жакшы президент келебизби? Биз Садыр Жапаровдон суранышыбыз керек. Алакандай, жанындагы алакандай бир ууч пактачылардан сөзүн укпай, мына элдин сөзүн да угуп койсун. Укпай калды акыркы күндөрү сөзүн. Биз эки колубузду көтөрүп Ташиев менен Садыр Жапаровду шайлаганбыз. Президенттик шайлоо, президенттик башкаруу болсун дегенбиз. Мына акыркы немеси ушул болуп атат, балдар. Ойлоңула, ойлоңула. Бул жер Кыргызстандыкы. Андай мындай сөзгө ишенбей бербешибиз керек. Мына Россияны эле караңгыла. Россия, Украина менен Россия эмне бир тууган эл эмеспи? Бир тууган эл. Ошолор исторический жерди тартып алабыз деп согушуп атат мына күнгө чейин. Кызыл кыргын болуп атат азыр. Көрүп атасыңар. 20-кылым нефтинин согушу болот десе, 21-кылым суунун, таза суунун согушу болот деп качан эле акылдуулар айтып койгон. Биздин суубуз кетсе эмне болобуз? Алардын шарттары боюнча биз Кара-Кулжа, мисалы, Куршап дайрасы, президентибиз өзү чыгарып атат указ. Мини ГЭСтерди салгыла, жардам беребиз деп. Мийлиге сала турган 5-6 жер бар, жерибиз бар. Ошолорго эртең салбайсың, суу толбой атат десе, эмне кылабыз? Ошо биздин келечекте балдар чыгат мини ГЭСти салып. Ошон үчүн биз бекем туруп, урматтуу президентибиз Садыр Жапаровдон суранышыбыз керек. Керек болсо, Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёевден суранышыбыз керек. Эй, албагылачы деп. Шавкат Мирзиёев акылдуу киши экен. Акылдуу киши экен. Биздин чоңдор эмнеге бергенге шашып атат? Элдер ала албай атса, булар бере албай атышат. Кичине сүйлөп койгонду алып барып шылтоолоп камап, может, эртең бизди да камаштыр. Балдар, ошон үчүн ойлонгула. Бул жер Кыргызстандыкы. Омил. Светти табыш койгулачы. Микрофон бергиле. Микрофонду бер, микрофонду. Кана Шаке, сүйлөп коюн бүгүнкү. Денис, туугандар, ушул жерден жаштары молодец. Ушул ынтымак болуп, ушу элден пата алайын деп улак берип аттыр. Лайым баарыңар ниетиңерге жеткиле. Алла Таалам өмүрүңөрдү берсин, үй бүлөңөр менен бактылуу болгула, балдар. Ушундай жаштардан башка жаштарга үлгү алсын. Сааттан бери таза кылып улак берип атасыңар, молодец. Мен ниет кылсаңар, ниетиңерге жеткиле, балдар. Кемпир калсын. Рахмат, айтканыңыздар келсин. Сордор кут болсун. Каналга катталып, мага жакты деген белгини басып, ой пикир калтырууну унутпаңыз. Чымындай жанды чыркыраткан чындык биз менен.